Айрым даанышмандар айтышат дейт, улуулукту бой көтөргөндүктө экен десем, ал кичипейилдикте экен дейт. Ибадатты намазда экен десем, такыбалыкта экен дейт. Жыргалчылыкты, ырахатты байлыкта десем, дүйнөдөн безүүдө экен дейт. Жүрөгүмдүн нурлуу болуусун күндүзгү күндөгү жарыя кыраат кылып окуган намазда экен деп жүрдүм элем дейт. Бирок анда эмес экен, түнкү купуя кылынган намазда экен дейт. Канчалык садака берсем, канчалык жакшылык кылсам, ошондо кыяматта мага нур берилет десем, ал узун күндө орозо кармап, суу соодо экен дейт. Кыл көпүрөдөн өтүүнү курмандык чалууда экен десем, ар дайым садака берүүдө экен дейт. Кыяматтан кутулууну мубах нерселерде экен деп ойлодум элем дейт, бирок башкада экен дейт. Бул фи тарки шахават, адам өзүнүн шахватын таштоодо экен дейт. Аллах Тааланы махабатын талап кылдым дүнүйөдөн дейт, бирок анда эмес экен, бул Аллахтын өзүн эстөөдө, зикир кылууда турат экен дейт. Ыйманымдын бүтүндүгү адамдар көп чогулгандыкта десем, бул жалгыздыкта экен дейт.